саясат, экономика, маданият, бул биздин турмуш. Жашоо агымынан артта калбай, күндөлүк жаңылыктарды, коомдогу ар кыл окуяларды бул программадан талдайбыз. Иш күндөрү саат 8:20 баштап, күн чабыт. Саламатсызбы маалдын угарманы жана көрөрманы, таңкы берүүлөрдү баштайбыз эфирде күн чабыт программасы. Орусия Украинага кол салган үчүн бир катар өлкөлөр катаал санкцияларды салып жатат. Анын таасири Кыргызстандын экономикасындагы тийди. Валюта рыногунда дароо эле олку-солку абал пайда болуп, баалар кымбаттаганы ушул күндө байкалууда. Ушун менен токтоп калбай, баалар дагы өсүшү мүмкүн экени айтылып жатат. Мындай учурда ишкерлер дагы, катардагы керектүү иштер дагы дүбөлөңгө түшпөй койгон жок. Өкмөт болсо, кризиске каршы чараларды иштеп чыгарын, бул үчүн антикризистик комитет түзүлгөнүн билдирүүдө. Мындай шартта эмне кылыш керек? Кимден кеңеш алса туура болот? Ишкерлер акчасын кайсы тармакка салса болот? Деги эле кризистен чыгуунун кандай жолдорун көрүүгө болот? Бүгүнкү программабызда ушул теманын айланасында сөз кылабыз. Студиябызда Жаңы Жибек жолу соода экономикалык мамилелерди өнүктүрүү ассоциациясынын төрагасы Азат Эркебаев бар. Саламатсызбы, кош келипсиз. Азат мырза, азыркы учурда сиз дагы ишкерлик менен алектенип жатканыңызды билебиз. Анан негизи эле ушул экономикалык абал боюнча жалпы оюңузду уксак, анан сиздин дагы ишкерлигиңизге ушул учур таасирин тийгиздиби? Биринчиден дагы бир жолу силерди жана редакцияны, көрүүчүлөрдү, угуучуларды саламатсыз деп коет элем. Анан азыркы акыбал чын айтканда өтө чукул болуп атат, өтө күтүлбөгөн нерселер болуп атат. Күтүлбөгөн экономикада жагдайлар, эми ал келип башын баарын кесепетин өзүңөр башында айтып өткөндөй саясаттагы дүйнөлүк аренада болуп аткан өтө глобалдуу өзгөрүүлөр ошого алып барып атат. Анан эгер Кыргызстанга келе турган болсок, албетте Кыргызстандагы ошол дүйнөлүк аренадагы бир мамлекеттер же болбосо ошол азыркы болуп аткан окуялардын эң эле таасирдүү күчтөрүнүн бири болгон Россия менен ымаласы жакын же болбосо бир союздаш же болбосо бир экономикалык аймакта экономикалык биримдикте болгон мамлекет катары дагы таасирин тийгизбей койбой атат да тилекке каршы. Эми бунун таасирлери албетте бизге азырынча Россиядагыдай күчтүү тиелек, бирок бул убакыттын гана убакыттан кийинирээк чыга турган бир жагдайлар дагы болот да. Азыр эми узак мөөнөттүү таасири чукул тие турган таасирлер. Ооба, аны үчкө бөлүп койсок болот. Чын эле тез чукул арада тийип аткан таасирлери мына биз азыр аны көрүп атабыз. Орто мөөнөттө мезгилде тие турган таасирлер жана эгер ушундай өзгөрүү болбой турган болсо азыркы жагдайларда анда көпкө көп жылдарга бара турган таасирлер деп билип койсок болот да. Эми азыр чукул тез арада биз көрүп атканыбыз албетте эң биринчи бул рубльдун анын аркасынан сомдун, бул эми биздин Кыргызстанга эле тиешелүү эмес, ошол мен айткандай Россия менен тыгыз экономикалык мамиледе болгон же болбосо кайсы бир деңгээлде соода экономикалык мамилелерде Россия менен көбүрөөк кызматташкан же болбосо ошол товар жүгүртүү өтө тыгыз болгон мамлекеттердин ичинде дагы Казакстанда деле ошондой окуялар болуп атат, жүрүүдө бир аз бизден дагы күчтүүрөөк, бирок алардын экономикасы бизге караганда албетте эми күчтүүрөөк да. Ошон үчүн мындай күчтүү тиелек, бирок аларга деле ушул убакытта барып калат да. Анан Кыргызстанда бизде эми Россия биздин эң ири соода өнөктөшүбүз дагы, инвестициялык дагы өнөктөшүбүз. Анан биздин дагы бир дагы таалуу жерибиз, албетте бул биздин 1 миллионго жакын мигранттарыбыз болуп эсептелет да. Анан эң биринчи ошол Россияда болгон ушул окуялардын кесепети албетте ошол биздин мигранттарга дагы тийип жатат. Мигранттардын бизге Кыргызстанга жөнөткөн акчаларына дагы кесепетин тийгизбей койбойт. Анын кээ бир эпкиндери азыр деле болуп атат, жетип атат. Бирок аларга деле мына мен Россиядагы бир биздин кээ бир мигранттар менен дагы байланышып же болбосо мындай достор бар, башка жолдоштор бар, алар менен дагы сүйлөшкөндө азырынча көп чын айтканда сезе элек, бирок мен айткандай бул жакын арада Россиянын акыбалы улам начарлаган сайын жөн терис менен сезе турган мезгил эми гана жакындайт да. Себеби кээ бир ошол батыш мамлекеттери Россияга киргизген санкциялардын таасири, чыныгы таасири жана кесепеттери мына жакын арада гана мына бир эки айда өтө опурталдуу болуп көрүнө баштайт, билине баштайт.
Ага жеткенче азыр эми мындай кыйыр түрдө тийип атта. Анан бизге дагы ошол санкциялардын таасирин айта кете турган болсок, бул жерде эми саясий дагы экономикалык дагы таасирлери, кесепеттери бар. Эми негизинен азыр экономикалык кесепеттерин айтып аткандыктан биз тобокелчиликтер дагы кээ бир мындай айтканда бизди күтүп турган, бирок биз алдына ала турган бир жагдайлар дагы бар. Мен айтып атканым биздин Кыргызстандын өзүнүн саясаты, тышкы саясаты же болбосо ушул акыбалдан ошол эле Орус-Украина конфликтине же болбосо ошо аны катуу киришип аткан батыш мамлекеттери менен Россиянын ортосундагы болуп аткан мындай мамилелерге санкция согуштарына канчалык биз өзүбүздү оолап кармай алабыз, бул өзүбүздүн дагы көз каранды, өзүбүздүн саясатыбызды кандай жүргүзөбүз. Бул жаатта мен бир жакшы белгилеп кете турган жерим кече жакында мына жогорку кеңеште сүйлөп атып биздин президентибиз Садыр Жапаров Кыргызстандын ушул окуяларда нейтралдуу болушун айтып өттү. Бул ошол мен айтып аткан жакшы кадамдардын бири, себеби азыр чын айтканда мына кыргыздын сөзү менен айтканда кайда барсаң мамайдын көрү, же болбосо оңго барсаң атың өлөт, солго барсаң өзүңдөй жабаркайсың дегендей акыбалда болуп турабыз да. Ачыгын айтканда эки тобо согушса ортосунда чым өлөт болгон, чын айтканда ошо бизге окшогон кичирээк мамлекеттердин абалы чыныгында ошондой. Ошол эле билдирип коюшубуз керек беле, ушул нейтралдуу эле позициядабыз? Ооба, себеби аны учурунда айтпасак өзү кырдаал ошого түртүп турат. Ошондуктан мен ага түртүп турган кээ бир жагдайларды айта кетсем да, ушул санкцияларды батыш мамлекеттери Россияга санкциялар киргизгенден баштап эле кээ бир батыш өлкөлөрүндө ошондой чакырыктар же болбосо мындай сунуштар дагы түшүп атат да. Эгер ким Россияны колдой турган болсо, же болбосо ошонун позициясына жакыныраак мамилесин көргөзө баштай турган болсо, анда биз аларга дагы ошондой эле санкцияларды, же болбосо аларга да бир чара көрүшүбүз керек деген мисалга айта кете турган болсок, мына Улуу Британиянын парламентинде ошондой депутаттардан сөздөр болду. Андан тышкары мына батыш кээ бир уюмдарынан ошол эле мына коррупцияга каршы изилдөө борборунун кээ бир адистери, аларда бул өзүнүн бир таасирдүү бир борбор деп айтсак болот да. Эми көптөгөн изилдөөлөргө, иликтөөлөргө катышып жүрөт. Анан Кыргызстан боюнча дагы көптөгөн изилдөөлөр жок, батышта жайгашкан, бирок негизинен ошол Американын гранттарында дагы ошол негизинде иштеген дагы уюм бар да. Тагыраак айтсак, коррупцияны иликтөө жана коррупцияны жана уюшкан кылмыштуулукту изилдөө борбору деген бар. Ошол жерде Дрю Селливан деген адис бар, өтө белгилүү ушул уюмдун адиси болот. Ал дагы айтып атат, эгер Россияга жардамдаша турган болсо, же болбосо анын экономикалык жактан жардамдаша турган боло турган ошол ЕАЭС мамлекеттерине дагы биз көз салып турушубуз керек. Эгер керек боло турган болсо, аларга дагы ошондой санкциялардын учу жетиш керек деген ойду ачык эле айтып атат. Ошондуктан булар жөн жерден чыккан жок, себеби батыштагы азыр тыкыр байкап турат, ушул кимдин позициясы кандай болот. Аны ошол эле Америкадагы, Америка Кошмо Штаттарыдагы ушуларды байкап турат. Ошондуктан кээ бир ошол биздин чөлкөмдө жайгашкан Казакстан, Өзбекстан жана ушул Тажикстан, ошол окшогон мамлекеттер дагы өздөрүнүн позициясын азыр өтө дыкаттык менен мындай белгилеп ошондой бир позицияны карманууга алып барып атат да. Ошол өңүттө биздин азыркы жасап аткан иш аракеттер, мына иш чаралар дейбизби, же болбосо саясий жүрүштөр азырынча мына ушул тапка айта турган болсок мындай туура деп баалайт элем да. Жакын арада биздин тышкы иштер министри Руслан Казакбаев Россиянын тышкы иштер министри Лавров менен да жолукканда ошондой бир ортодогу мындай Кыргызстандын калыс экендигин бир белгилеп койгон позициясын айтып кетти. Бул дагы ошол биздин аркы эки чоң дүйнөнүн дейбизби, же болбосо эки лагердин ортосунда биз кармана турган туура позицияны бир айтып койду да. Бул да бир саясий жактан айтканда, экономикалык жактан айтканда биз ушуну эске алуу менен, себеби мына кичине болсо да, бирок бир факт, өзүңүздөр билгендей мына биздин белгилүү бийчибиз бар,
Атай Өмірзақов та айтып көрді. Дәрі өлі. Ошондай сияқты факторлардан анан кейін білініп қалады да. Ошондай майда, бірақ бұл кейінгі біздің жүрістерге жолыза Қырғызстанның дүниелік аренадағы өзінің позициясын қармануыдағы бір фактылар жолбозо мындай маркер деп қояды да, орысша айтқанда мындай біздің қырдаалға болған қайсы бір тешебіздің бір белгісі. Ал ошол бийликтин, мамлекеттин, өкмөттүн аракеттери жөнүндө сөз кылып калбадык, бул позициясы жөнүндө айттык. Мисалы, азыркы учурда ошол экономикалык кризистен чыгуу боюнча өкмөт аракеттер кылып атканын билдирип атат, антикризистик комитет түздү деп атат. Андан тышкары биз ушул программа иштеп чыгып атабыз деп айтып атат. Бирок мына бул кризис, бул окуянын пайда болгонуна 2 жумадан ашып калды. Өкмөттүн азыркы учурдагы болуп жаткан ушул кризистен чыгуу чаралары сиз кандай баалайсыз? Мындай чукул чараларды дароо иштеп чыгыш керекпи? Деги эле өкмөт кандай чараларды сунушташы керек? Өкмөттүн азыр эми кээ бир чараларын азырда көрүп атабыз. Өкмөт айтканда биз мына азыр улуттук банктындагы валюталык базарда туруктуулукту сакташ үчүн болуп аткан аракеттерди эле ошол эле өкмөттүкү деп баласак болот. Эми бул биргелешкен координацияда жүрүп аткан иш аракеттер да. Бирок кээ бир мамлекеттер, мен өткөндө дагы өзүм жеке баракчамда дагы айттым эле, эртерээк мүмкүн аракеттерин көрүп баштарды, ошол эле Казакстан. Себеби аны түшүнсө болот, эми өтө эле тыгыз жана айтып өткөндөй жакын турган мамлекет. Анан кийин эле мына Өзбекстандагы мына Мирзиёевдин жетекчилиги алдыгында ошондой антикризистик иш чараларды алып баруу боюнча чукул аракеттерди көрүү боюнча жумушун баштады. Мына биздики сиз айткандай мүмкүн 2 жума эмес, бирок 1.5 жума. Эми мындай нерседе чын айтканда ар бир күн дагы маанилүү да. Оперативдүү антикризистик мына штабты, комитетти түзүү боюнча чечим чыгарып, мына ушул жуманын ичинде дагы мындай өзүнүн штабтын ичинде жумуштарды баштады. Ошонун негизинде мына кээ бир интервенциядан, мына валюталык рынок интервенциядан тышкары, мына азыр ошол оперативдүү десек дагы болот, Кыргызстанда мына валюталык рынокунда, базарында биздин мындай Кыргызстан аймагынан долларды чыгарып кетүү, ошолор боюнча дагы агылып чыгуусуна каршы бир иш аракеттер да баштады. Мына өзүңөр билгендей 10,000 доллардан ашык чектөө коюп койду. Дагы бир жери, мисалы үчүн Казакстанда анан нары барышып, азыр мына 100 граммдан ашык алтынды да алып чыгып кетүүнү азыр мына Касым Жомарт Токаевдин буйругу менен да ошондой токтоп калды. Биздиги окшоп эле 10,000 доллардан ашыкты Казакстандан алып чыкканга, анан кийин 100 граммдан ашык алтынды дагы алып чыгып кеткенге чектөө коюп койду. Бизге деле ошондойго барыш керек, себеби бизде деле азыр эми буга чейин өзүңүздөр билесиздер, алтынды сатып алуу боюнча дагы мындай президент өзү дагы сунуштады. Мен буну туура көрөм. Чынында азыркы ушундай оомал төкмөл дейбизби, же болбосо экономикада чукул болуп аткан өзгөрүүлөрдө мындай туруктуу бир капиталды бир сактоо жолу, ошого бир кармоонун да бир жолу чын эле ушул алтын да. Себеби алтындын мына санкциялар башталгандан андан бештер кымбаттап атат алтындын баасы, куну. Ошого дагы бир жол бул капиталды сактап калуу. Анан биздин өкмөттүн кадамдары жөнүндө айта турган болсок, албетте мына эң биринчиден менин оюмча мына кайта эле ошо валюталык рынокту туруктуулугун камсыздай турган иш аракеттерди дагы сөз албетте жүргүзүш керек. Андан тышкары биздин көпчүлүк мына ушундай курстар өзгөрүп өтө секирип аткан мезгилде сомдук депозиттерди кармаган биздин өзүбүздүн жарандардын да укугун, алардын кызыкчылыгын да бир көз сала турган мезгил келип калды. Андан тышкары мына биздин кээ бир банктардын чын айтканда ишкерлер, мына өзүм дагы ишкер катарында айта турган болсок, азыр мындай аз эле, бирок бул кийин да кайталанбайт деген айтпайт, кепилдик жок болот. Переводдор, мына акча которуулар, кээ бир ошо Россиядан заказ кылган буюмдардын же болбосо товарлардын да өндүрүмдөргө которууда кечеңдетилген же болбосо мындай заматы өтпөй турган бир эки мындай фактылар дагы болуп калып атат да. Бул эми башка дүйнө менен мындай соода алып жүрүүдө дагы, же болбосо товарды алып келүүдө дагы ушул акча которууда дагы кээ бир системада ошондой болуп атат, түзүлүп калышы мүмкүн. Ооба, анан дагы бир багыттардын бири албетте ошо биздин кризиске каршы мындай комитеттин дейбизби, штабтын
iş alparu alkağında oşol işkerler menen tığız iştöö, jol bolsa işkerlerdin menen çogu жолугуп, ошолор менен бирге штаб түзүүсүнө, жол бузу штабтын жумушу сөзсүз ошол күнүмдүк турмушунда ушундай бир фактылар менен кездешип калган, жол бузу келечекте өз жөнтөрүс менен сезе турган ушул ишкерлерди дагы чогуу чакырып, бир иш аракеттер жөнүндө талкуулар болсо деген ойду айтат элем. Анан албетте азыр эми ушундай учурда Кыргызстандын мындай ичке экономикада жол болсо инициатив тартууда дагы бир өз негизи экономикабызды мүмкүн кайра караштырып чыгып реформаларды жүргүзүү, реформа жүргүзүү дегенде буга чейин болуп келатканын билебиз го, бирок эми ушул кризистик ушундай учур болот атат, э? Пайдаланып ушундай керек деп атасыз. Ооба, пайдаланып кантип Кыргызстанга бир кесепетин арыраак кылып, бирок бир пайдасын таба турган бир жолдорду издеп таба турган мүмкүнчүлүктөрдү караштырыш керек. Мындайлар сөзсүз албетте бар. Акчасы бар ишкерлер, акчасы бар адамдар азыркы учурда кайсы тармакка жумуш жасап уттурбайт. Себеби улам-улам эле бат-баттан абал өзгөрүп жатат. Эмне кылса болот? Ишкерлерди айта турганбыз. Биринчиден мына ишкерлер өздөрү да, экинчиден мамлекеттин да камкордугун сезип, мына өкмөттүн да камкордугун сезип, ошол мен айтып аткан кээ бир чыгып аткан маселелерге мындай өкмөттүн да жардамы сөз тийиш керек да. Ишкерлер өздөрү биринчиден бизнестин өздөрү сактаганга аракет кылыш керек. Сактоодо мына мен да бир чакырып кетет элем. Эл аралык бизнеске барып калгандар же болбосо башка биздин мамлекеттер менен иштешүүдө соода кыласы бар бизнесмендер ушул батыштын санкцияларына же болбосо ушундай батыш санкция салган кээ бир Россиянын экономикасынын мүчөлөрүнө же болбосо субъекттерине менен иштешүүгө өтө тыкыр өздөрү көз салып мындай ошондон оолак болуш керек да. Себеби билбей бир кээ бир банктар менен иштешип кала турган болсо анда албетте ушул назарга түшүп калышы мүмкүн да. Анан экинчиден ошол биздин ишкерлер өздөрүн мындай бир тарапта карап турган болсо көбүнчө Россия, Казакстан менен иштешип жүргөн болсо эми ошого жараша мына азыркы учурдан пайдаланып назарын да башка жактарга да, башка рынокторго да, башка базарларга дагы карап жаңы рынокторду издөөгө дагы мүмкүн учур келгендир да. Өкмөт дагы ошондой эле биздин тышкы соода менен иштешип жүргөн экспорт же болбосо импортко багытталган биздин ишкерлерди, компанияларды бир жаңы базарларды ачып берүүгө шарт түзүп бергенге жардамдаш керек. Ал үчүн мен айткандай биздин жаңына түзүлгөн улуттук агентство инвестицияларды тартуу боюнча дагы бир бирден бир мындай күчтүү таасир берчү бир жардам берчү Кыргызстандын бир министерстволорунун бири бул тышкы иштер министрлиги деп айтат элем. Себеби биздин чет өлкөдө жайгашкан элчиликтер дагы ошол жаңы базарларды, жаңы рынктарды ачууда экспорт биздин Кыргызстандын экспортун колдоодо чоң иш аракеттер жүргүзүш керек дагы. Ошол ишкерлер менен ал жактын ишкерлери менен иштешип бизге Кыргызстандан жетишпей аткан же болбосо дефицит болуп турган өндүрүмдөрдү же болбосо биздин Кыргызстандын Россия менен иштешип жүргөн ишкерлерине ушул өздөрүнүн өндүрүмдөрүн чыгарганга же болбосо Россиядан алып келип аткан кээ бир товарларды мүмкүн жаңы санкциялар салынбаган бир кээ бир мамлекеттерден бизге ишкерлерди таап бергенге мындай өнөктөштөрдү таап бергенге дагы көбүрөөк азыр аракет кылыш керек. Ушундай аракеттерди кылса болот. Анан тышкары мына биздин ишкерлерге айтат элем, азыр эми мындай жаңы багыттарга мүмкүн кээ бир калып таанып калган бизнестерден кайта караштырып чыгып азыр кайсы жаңы бир багыттарга кайтадан инвестиция салса болот же болбосо бизнесин которсо болот ошолорду анализ кылып чыгыш керек. Менин оюмча бул азыр жакшы бир багыттардын бири бул өкмөткө дагы мындайча айтканда кулак кагыш деп кое салсак болот да. Мен азыр көрүп аткан перспективалуу келечектүү же жакынкы учурларда ушул жылдары же кийинки жылдары мындай колго ала турган бир багыттардан айта турган болсок бул кайта эле келип мен ошого өтө кызыктармын, ынтызармын. Айыл чарбаны жана айыл чарбада өндүрүштү колдоо, анан тышкары мына туризмди, анан дагы тышкары жогорку технологиялар же болбосо IT деп коебузбу. Ушул үч багытты албетте анан дагы бир кошумчасы мына энергетика
болгондо дагы жашыл энергетика, анын ичинде бирок Кыргызстанда эң мындай потенциалы бийик болуп турган сууну да товар катары кааласак бир мындай гидроэнергетика жагынан дагы дейбизби? Же болбосо аны товар катары мына азыр улам ушундай учурларда азык түлүк биринчи ролго чыга баштайт эмеспи? Ошон үчүн мына мен сууну азык түлүк кадамда ише турган суу катары дагы ушуну бир кээ бир жаңы мамлекеттерге рынок ачылбаган, бирок ошол муктаждыгы бар мамлекеттерге дагы бир чыгарууга бир аракеттерди жүргүзүш керек. Ушул 3-4 багыттарга менин оюмча мындай тыкыр көз салып же ушул жааттарда иштей турган болсо, менин оюмча келечектүү болот. Себеби мына согуш согуш менен, бирок адамзатка эң негизги бул эмне? Бул тамак аш да. Мен азыр айыл чарба деп атканым, айыл чарбадагы өндүрүмдөрдү кайра иштетүү дегеним, бул биринчиден өзүбүздүн азык түлүк коопсуздугун сактайт, экинчиден биз мына азыркы мындай ушул кырдаалдын айынан дүйнөдө мына азык түлүк өтө баасы көтөрүлөт, анын муктаждыгы өтө көтөрүлөт. Ошондуктан биз эми ишкерлер дагы, өкмөт дагы ушул айыл чарба бизде Кыргызстандын көбүрөөк азык түлүк иштеп чыгышын, өндүрүлүп чыгышына шарт түзүшүбүз керек жана ошону башка мамлекеттерге экспорттоо. Себеби ошол эле биздин негизги партнер дейбизби, Россияга дагы ошондой азыр муктаждык өтө көбөйөт. Ошондуктан мына дагы бир белгиси катары айтат элем, согуш мындай согуш деп коелу, эми чын айтканда башталары менен, ушул кырдаал башталары менен Россиянын Россельхознадзор деп коет тиешелүү органында борбордук азия мамлекеттеринен мындай чектөөсү жок эле мөмө жемиштерди, айрыкча жашылчаларды киргизүү боюнча чечим кабылбады. Бул дагы мен айтып аткан азыркы айыл чарба өндүрүм же айыл чарбага бир багыттай турган бир белги да, бир факт деп коебузбу? Анан алтынды жана айтып кеттиңиз, ушуну эле улап кошумчалай эле да, мисалы алтын жакшы, ал жака капитал, ал жака акчабызды сактасак болот деп атабыз, бирок ал мисалы канча убакытта алтындын баасы кымбаттайт, акча көбөйүш үчүнчү мисалы, анан ал түрө берет да, ал акча иштетилбейт. Ушул жагынан алганда канчалык пайдалуу? Бул эми канча дагы туруктуу да, азыр эми мына ушул кырдаал башталгандан кийин алтын дагы секирип, алтындын баасы көтөрүлгөнүн дагы биз өзүбүз көрбөдүкпү? Азыр бүт эле чет өлкөдө дагы ушундай эле эксперттердин оозунда ушундай сунуштар же болбосо ойлор айтылып атат. Чындыгында азыр эң эле ликвиддүү дейбизби, же болбосо баасын жоготпой турган, бирок келечекте дагы деле кымбаттай турган бул ошол алтын. Канча убакытта бир кымбаттап турат мисалы? Эми муну айтыш бир өзүнүн бир гарантиялуу же болбосо мындай убактысы же болбосо мөөнөтү жок да, бул кырдаалга жараша. Эгер мисалы үчүн ушундай санкциялардын күчөп аткан мезгилинде мамлекеттердин ортосунда, анан азыр көрөсүздөр мына ушунун кырдаалдын аркасынан көпчүлүк мамлекеттердин, анын ичинде мындай валюталык дагы чын айтканда мындай конфликттер деп коебузбу, ошондойлор болуп калат. Ошол кезде алтын баасы кайта эле дагы көтөрүлүшү мүмкүн. Азыр ошол эле Россияда мисалы үчүн азыр алардын алтын валюталык резервтерин дагы азыр санкциялар мындай тоңдуруп койбодубу? Бул окуялар дагы ошол алтынын баасына өзүнүн бир таасирин да бир тийгизчү бир да бир факторлордун бири болуп калат да. Ошондуктан негизи бир экинчи жагы, жакшыраагы жагы биздин мисалы үчүн алтынга эгер акчабыз болсо, ашыкча ошол алтынга салып койгондай бир жакшы жери, бул өзүбүздүн алтынды дагы өзүбүздүн да золотой валютный ресурс деп коебузбу, резервди колдогонубуз болот да, акчанын массасын көбөйгөндүгү дагы болот. Анан дагы бир мен азыр силердин айтканыңыздарга оюм белгилеп койгум келип атат. Кыргызстандын өкмөтүнө мындай экономикалык саясатында мына азыр чынын айтканда биздин мына Кумтөрдүн алтыны же болбосо башка жактарда биздин башка бир алтын кендерибизде чыгып аткан алтынды ошону бир туура иштетүү маалы азыр келип отурат да. Бул эми Кумтөрдү гана карап койбошубуз керек, ушул менен пайдаланып ушул кырдаалда мен өкмөткө дагы мындайча айтканда оюмду же сунушту дагы айтат элем, бизде Кумтөрдөн тышкары дагы бир канча чоң кендер бол, жерүү эле эмес, бир канча бир онго жакын
iri деп эсептеп турган бир алтын кендери бар да, бирок ошону азыр көрөт алабыз мына канчалык алтындын баркы азыркы ушул маалда көтөрүлүп атканы. Ошондон Кыргызстан эгер валюталык базар валюталыкындай рыногун сактап калам деп турган болсо, таасир башка тыштан келген таасирлерди азайтам деп турган болсо, биздин алтынды көбөйтүшүбүз керек. Ошондон алтынды өндүрүүчү дагы көбөйтүшүбүз керек. Анын бир жолдорунун бири биз азыр концентрат алтын кендеринин концентраттарын, рудаларын чыгарып кетүүнү ушул учурдан пайдаланып бир тез токтотуп туруп, чукул токтотуп, ошону Кыргызстандын өзүндө кайта өндүрө турган кылып, Кыргызстандын өзүндө калып, жана Кыргызстан кийин аны өзү чет мамлекеттерге сата тургандай анын көлөмүн көбөйткөнгө бир барышыбыз керек да. Ошондо дагы Кыргызстанга бир валютанын бир булагы кошумча дагы көбөйөт десек болот. Себеби Кыргызстанга азыр мындай акыбалыбызда эмне керек? Бизге валютанын Кыргызстанга кирип турушун камсыздашыбыз керек да. Себеби азыр көп учурда бизге чыгып кетип атпайбы тескерисинче. А биз өкмөт ошону бир көзөмөлгө алып чыгып кетишин, Казакстандагыдай кылып мисалы үчүн. А тескерисинче биз көбөйтүшүбүз керек. Азыр акча массасы көбөйдүбү же азайдыбы? Бизде азыр акча массасы агылып кетиш коркунучу турат. Себеби азыр өзүңүздөр эле барыңыздар байкасаңыздар керек, көптөгөн Россиянын жарандары ушул чектешкен мамлекеттерге өтө көп чыгып кетип атат. Кээ бир мындай орточо эсеп менен айтканда маалыматтар боюнча 100 000 жакын киши Россиядан чыгып кетти. Анын ичинде Кыргызстанга да миңдеген, биз билмеген менен бирок миңдеген жарандар келип, алар анын ичинде ар кандай жарандар бар. Кээ бирлери чын айтканда өзүнүн жекече ушул кырдаалга болгон саясий көз карашынан чыгып кеткендер бар. Кээ бирлер ишкерлигин сактап калам дегендер. А кээ бирлер чын айтканда ошол санкциялардан же болбосо Россиянын ичинде болуп аткан валюталык мындай чектөөлөрдөн бир амал издеп чет мамлекеттерге барып, ошо биздин мисалы үчүн Казакстан, Россия, Армения, Өзбекстанга да көп алар ошол себеби чек Россиянын ичиндеги чектөөлөрдөн качып Кыргызстанга келип, мисалы үчүн ушундай бир бар экен да, рубльдарды долларга алмаштырып, анан долларды алып чыгып кетүү же болбосо которуп башка банктарга салып коюу, ушундай мен айтып атканым ошол азайтып кетип атат да. Доллардагы акча массасындагы жуулуп чыгып кеткенге чоң шарт түзөт. Ошондуктан биз ошону бир өкмөт көзөмөлгө алыш керек, мына биз өз жолдорун издеп чыгышыбыз керек. Бир жолдордун бири дагы бул Кыргызстандын экспортун күчөтүш. Себеби бизде канча экспорт күчтүү болсо, ооба, ошондо бизге валюталык булак кеңейе берет, бизге өзүнүн сомдун дагы кунун кармап калганга, анан экономикасында туруктуу кармалышына бир бирден бир чоң себепкер болуп бермекчи да, эгер экспортту кечиресиз, ал арада ушул сомдун кунун туруктуу кармап калуу максатында экспорт импортту келишимдерди, соода сатыктарды сом аркылуу жүгүртүүнү сунуштап келишет да, бул канчалык реалдуу деги эле мүмкүнбү сом аркылуу жүгүртүү? Сом аркылуу Улуттук банк ушундай бир программа баштаган болчу сом менен жүгүртүү боюнча. Азыркы учурда алган эмне болуп атат мисалы? Эми сом менен жүгүртүү деп турган болсо, ички Кыргызстандын өзүндө эле сом жүргүзүлө алат да, анан башка мамлекеттер сомго алууга албетте кызыктар болбойт. Эми мына ишкер катарда айтылам, ошол эле Россияны эле айтайлы, ал өздөрүнүн рублун эмес дайыма доллар менен иш жүгүртүп турат да. Башка мамлекеттер ошол эле Кытайды айта турган болсок, алар деле негизинен доллар. Бул эми дүйнөлүк экономикада ушундай калыптанып калган, эми негизги туруктуу валюта катары ошол доллар менен жүргүзгөнгө өтүп калышкан да. Анан кийин биздин жакшы ниет, бирок бул реалдуулуктан алысыраак ниет да. Азыр башка мамлекеттер ушундай сом менен жүгүртүүгө азырынча даяр эмес, жанагы макул болгонуна мен күмөнүм бар да. Ошол эле учурда айрым эксперттер, ишкерлер доллардын куну мындан дагы жогорулашын айтып келишет да, бул дагы канчага көтөрүлүшү мүмкүн? Сиздин оюңуз боюнча? Сиздин оюңуз боюнча? Ооба, буга баардык факторлордун баары айтып турат. Доллар түшпөйт, мурдакы курска кайтпайт, бул жана көтөрүлүшү гана мүмкүн. Эми буну айтыш кыйын, бизге негизинен Кыргызстандын ичиндеги доллардын курсу кайта эле келип ошол Россиянын экономикасына болуп аткан жагдайларга, анан рубльдун өзүнүн туруктуулугуна. А рубльдун туруктуулугун азыр эч ким кепилдик бере албайт. Мына ошон үчүн Россияда Россиянын өзүнүн Москвадагы биржасындагы фондовый базардагы, анан
bir jasta açılbay turgan birden bir sebebi ошол, себеби рубль ачылар менен рубль түшүп кетери. Эми кээ бир эксперттердин, финансисттердин айтышы боюнча, эми сом менен айта турган болсок, 50 тыйынга чейин түшүп кетиши да мүмкүн болуп турат да рубль. Россиянын өзүндө бийлик дагы Россиянын бийлиги дагы ошону алдын ала сезип байкап тургандыгы үчүн ошол көптөн күткөн биз дагы биздин улуттук банк дагы ошол Россиядагы Москванын биржасында качан ачылат жана ошол курска биз ошол курс менен Москвадагы биржанын курсу менен карап турчубуз да биздин сом менен рубльдин доллардын курсун. Жакында да бир белги катары айтсаңыздар болот мына биздин улуттук банк курсун ошол биржа аркылуу эмес азыр Bloomberg жана Reuters агентстволарынын доллар курсун эсептөөсүн менен бир өлчөй турган бир токтомун чыгарды. Эмнени билдирет? Бул ошол себеби чыныгы рубльдун өзүнүн куну же болбосо наркы дагы деле билинбей аткандыгы. Чыныгы канча болор экени ушундай белгисиздик акыбалда өтө мындай көмүскө базардагы курсу менен Россиянын улуттук банкы берип аткан курсу экөө айрым болуп атат. Айырмасы өтө чоң болуп атат. Ошон биздин улуттук банктын да аракети эми убактылуу болсо керек. Бул ошол айрымды айырмасы өтө чоң болгондуктан жана ошол бизге кесепети азыраак тийиш үчүн азыр эми ошол ортолук ошонун ортосунда бир кесепети азыраак же болбосо мындай айырмасын өтө минималдаштырууга болгон аракет деп билсек болот да. Бул дагы ошол азыркы рубльдун курсунун түшүп кетишин өтө ылдый болуп кетерине доллардык өтө өсүп кетеринин ортосунда кармана турган бир чара асында. Мисалы Азат мырза азыркы учурда жанагы кооперативдер анан криптовалюта деген бир кайсы бир деңгээлде бир күмөн болгон сөз болуп атпайбы көп сөз болуп атпайбы ушулар боюнча анан мисалы менде акчам бар сиз мындай кеңеш берсеңиз да менде акчам бар кайсы тармакка салсам дагы көбүрөөк ишенимдүү мисалы ошол эле кыймылсыз мүлккөбү же ушул кооперативдергеби же криптовалютага кантип сатпасам болот мисалы мен да ушул суроону күтүп аткам ошон үчүн азыр эми жооп берип койсом болот мен азыркы ушул акыбалда криптовалютага ошол эле биткоиндер жана башка дагы бир криптовалюталык өлчөмдөр бар аларга дагы сала беришке мен чын айтканда карманып турат элем да башкаларга да эле ушундай ойду айтат элем себеби криптовалютанын эле курсу анын куну азыр туруктуу эмес ачык айтканда ошон үчүн ошол эле эң негизги криптовалюта болуп эсептелген көп сатып аткан биткоинки деле азыр улам өзгөрүп атпайбы 30 канча миңге түшүп анан кайта 40га чыгып бул эми өтө туруксуз болуп турган маал алардыкы делечи анан кооперативдерге мен билгенде мына Кыргызстанда чын эле азыр айрыкча мындай ипотека менен иштешкен же болбосо кыймылсыз мүлк менен иштеген кооперативдерден бир нечеси ачылды ага дагы себеби мындай туруксуз экономикада финансылык мындай базарда туруксуз акыбал турган кезде кооперативдердин дагы ишине таасирин тийгизип атканын айтсак болот да ошондуктан себеби алар деле ошол кыймылсыз мүлктөрдү сатып алууда сатууда ошол негизинен бул биздин элдин ошол салып аткан акчасы да ошону менен иштеш мындай жүгүртүп анан иштейт да ошол эле негизинен бизде билесиздер да эми кыймылсыз мүлктү алууда эң эле көп бул биздин мигранттардын акчасынан эсебинен алынат да алардын акчасы которуулары азайып аткан мезгилде же болбосо туруксуз рубль түшүп кеткен доллар көтөрүлгөн мезгилде биз билебиз эми ошол мигранттардын негизинен көпчүлүгү бул рубль менен бизге акча которулат да ушундай курсу түшүп аткан куну түшүп аткан мезгилде ошол эле кыймылсыз мүлк менен иштешип аткан кооперативдердин дагы акча жүгүртүүлөрү албетте таасирсиз калбайт да ошон үчүн кээ мен азыр эми алдын ала бир мындай бүтүм чыгарбай турган бирок алдын ала болуп аткан маалыматтарга карай турган болсом кээ бир ошол кооперативдер мүмкүн жыл өтпөй же ушул жылдын ичинде жайга барыпы ишин токтотуп калышы да мүмкүн ошондуктан күмөн болгон нерселерге акчаны салбай калат эң мен кеңеш берип турган өзүңүз көзүңүз жетип турган жана өзүңүз жакшы түшүнгөн гана бир тармактарга
жол болсо ошол бизнеске салышыңыз керек да. Эгер жаңы сиз үчүн жаңы болуп аткан, жол болсо өзүңүз сиздеп мындай өзүңүз көзүңүзчө оюңуз жетпеген нерселерге түшүмө туруп акча салгандан айрыкча ушундай оомал төкпөл чукул өзгөрүү болуп аткан маал. Андан сиз айтып өткөндөй алтындан тышкары мен азыр дагы бир ой болуп атат. Азыр мындай кээ бир мындай акча сала турган дейтурган болсо, эгер мүмкүнчүлүк болсо, же болбосо ушундай бир жөндөм боло турган болсо, мына криптовалюта сыяктуу деле ал эл аралык бир акча өлчөмү болуп атпайбы? Эгер андай боло турган болсо, мына Американын фондовый рынок бар, фондовый базар. Ошол жерде, ошол жердеги акцияларга дагы эми аны ар бир чет өлкөдө жашап аткан адам ага чыга алат дагы каалаган акцияларын сатып алууга мүмкүнчүлүгү бар да. Эми болгондагы силер билесиздер да, Америкада ошол эле Американын негизги деген туруктуу көп жылдан бери мындай кубаттуу иштеп келаткан компаниялары бар, ири транснациональный деп коет, ушундай бир ири компаниялардын акцияларына көңүл бурса болот. Алардыкы эми бирок санкцияларга тиешеси болбогон, же болбосо ошол эле жабыр тартпаган кээ бир компаниялардын акцияларына деле көңүл бурса, ал жака деле бир мындайча айтканда вложение кылса болот деп ойлойм да, криптовалютага караганда. Акыркы суроо, убактыбыз аз калды. Жана сиз айтып кеттиңиз, азыркы учурда мисалы ушул кризистен чыгуу, негизи кризистен чыгып кетүү пайда көрүү дагы барбы, ушундай түшүнүк? Мамлекет дагы мисалы азыркы учурда ушул кризистен чыгып, кайсы мамлекет менен көбүрөөк иштешсек болот, кайсы мамлекеттерге биз Россиянын базарынан чыгып, ошол эле ишкерлер, ошол эле өкмөт дагы Россиянын базарларынан чыгып, мисалы кайсы мамлекет менен көбүрөөк иштешүүгө көңүл бурушубуз керек? Мен да ушул суроону атайын, өзүнчө бир аягында айтып кетсем деген оюм бар эле. Себеби өзүм ошол эле кайта келип, негизинен биз Кытай менен адистигим да башка бир ишкерлик да ошого байланыштуу болгондуктан буга бир нече себеп бар. Кытай менен себеби санкциялардан таасири ала элек. Экинчиден, Кытайда бул эң чоң бирден бир себептердин бири болушу мүмкүн. Алардын валютасы, алардын акчасы юань көп жылдардан бери өтө туруктуу карамак келаткан, түшүп кетпей турган акыбалда турган валютасы бар да, юань. Ошондуктан мына Россиянын өзү дагы азыр кээ бир акча жүгүртүүлөрүн же болбосо мындай соода алакасында юаньды пайдалануу деген жаңыдан бир иш чарага өтүп атат да. Бул өтө жакшы талкууланып аткан Кытайдын бийлиги менен сүйлөшүп аткан учурунда да. Анан дагы бир себептердин бири Кытайда азык түлүк маселеси дагы өтө чоң ролду ээлейт да, азык түлүктү камсыздоо. Ошондуктан мен дагы көптөн бери биздин тиешелүү ведомстволорго дагы айтып атканым, ушул Кытайдын базарын биз сөзсүз көбүрөөк ачып, Кыргызстандын айыл чарба өндүрүмдөрү үчүн эшигин кенен ачып, жана биз ошол жака экспортто турган кубаттуулугубузду жөндөмүбүздү күчөтүшүбүз керек. Андан тышкары дагы бир жаңы базарларда, ошол эле араб мамлекеттери, себеби аларда акчасы дагы бар, мындай сатып алуучулук жөндөмү да өтө жогору. Андан тышкары мына Түштүк Корея, Япония ушул мамлекеттерге. Негизи келип мен кайта эле айтат элем, бая башында айтып өткөндөй, биздин мындай ортолук нейтралдуу статустубузду, позициябызды кармап, ошол эле маалда, себеби Евросоюз менен дагы иштебей койбосок болбойт. Себеби аларда деле ушундай эле азык түлүк маселеси бар. Биздин Кыргызстандын өзүнүн эң башка мамлекеттерден айырмачылыгы жана артыкчылыгы болуп турган таза абасы, таза суусу жана нукура экологиялык азык түлүктү өндүрүп чыгаруу жөндөмү бул өтө баа жеткис да, чын айтканда. Ошондон биз ушубузду кармап калып, анан чет өлкөлөр менен жаңы базарларды ачуубуз керек. Андан тышкары мен дагы бир өкмөттү үндөп кетет элем, мына Өзбекстан ушундай жолдорго барып атат ушул жылдан баштап. IT багытындагы адистерди релокация деген бир программа кабыл алган. Релокация деген бул кайта Өзбекстанга алардын локациясын өзгөртүп келип, Өзбекстанга байырлап калуусун камсыздоо. Ал үчүн атайын жумуш орду керек. Ал үчүн жумуш орду керек. Ошого Өзбекстан азыр атайын программа кабыл алды. Биз ошону үйрөнсөк, же болбосо кээ бир моменттерин алсак болот да. Азыр өзүңүздөр эле уккансыздар. Мен айткан жанагы Казакстан, Өзбекстан, Кыргызстан, Армения, Грузия мамлекеттерине агылып чыгып атат азырчы. Россиянын IT мындай адистери чын айтканда өтө жакшы эле деңгээлде, көп эле чет мамлекеттер менен тең талашып дагы жатат. Ошон үчүн биз дагы пайдаланып калуу жолдордун бири,
ошол IT адистерин Кыргызстанга алып келип алуу жана аларга бир комфорттуу бир шарттар түзүп берсек, биздин IT индустриябыз дагы көтөрүлөт, бизде жаңы мүмкүнчүлүктөр тажрыйба алуу же болбосо ошону өнүктүрүп, бир өзүнчө экономиканын күчтүү, кубаттуу бир тармагы катары калыптандырып койсок болот да, ушундай бир ала кетсек жакшы болот эле. Анан дагы бир өкмөткө дагы сиз айтып аткан маселелерге дагы туризмди жакшылап кармап калбасак, өнүктүрбөсөк дагы болбойт. Себеби азыркы авиацияда болуп аткан өзгөрүүлөрдө Россия көп жака чыга албай калды. Биз бирден бир жакшы багыттардын бири, муну айтпаса дагы түшүнүктүү болуп турат. Ошону биз кармап калышыбыз керек. Ошол эле маалда бирок башка чет өлкөлөрдүн туристтери менен дагы иштешкенге аракет кылышыбыз керек. Дагы бир ошо туризмден, IT-ден тышкары, айыл чарбадан тышкары мына ошол жана алтын жана суу мындай сатууну башка мамлекеттер менен соодалашып, мындай кызматташып экспорттаганга, муну акчага экспорттаганга бир аракет кылышыбыз керек. Товар катары. Рахмат, бизге бөлүнгөн убакыт соңуна келди. Бүгүнкү программабызда ушул экономикалык кризистен кантип чыгуу керек, мындай учурда өкмөт дагы, ишкерлер дагы кандай кылса туура болот, мына ушул теманын айланасында сөз кылдык. Суроолорубузга жаңы Жибек жолу соода экономикалык мамилелерди өнүктүрүү ассоциациясынын төрагасы Азат Эркебаев жооп берди. Сизге рахмат, жакшы кеңештериңиз үчүн.